Nokat Bilimkana Liseyinin 8 bitirүүчүсү артыкчылык аттестатка, алтын тамга сертификатына жетишти. Мындай сертификатка бул жылы республика боюнча 80 гана окуучу татыды. 80 окуучунун ичинен 15'i Ош облусунун окуучулары. Ал эми райондорго бөлө келгенде 8 окуучу Nokat Bilimkana Liseyinin bitirүүчүлөрү. Окуучулардын айтымында бул ийгиликке жетүү үчүн тынымсыз окуу жана изденүү талап кылынган. Ал үчүн күн түнгө карабай даярдык көрүшкөн. Bizde bu şu natijaga jetiş üçün biz altın tamga daярданганда 11-nji классын башынан даярданганбыз. Сентябрдан баштап эле пробный тесттерди алып, мугалимдерибиз ошондой бизге ошол мезгилден баштап алтын тамгачыларды даярдап келди. Ошонун натыйжасында биз ошол натыйжага жетип отурабыз. Жана дагы акыркы айдар калганда күчөтүлгөн режимде окутулду. Мугалимдерибиз дагы ошол жада калса 8-9 саатка чейин бизди окутуп жүрдү, алтын тамга даярдап. Акыркы убакта күчөтүлгөн режимде окудук дедик го. Дем алыш күндөрү болсо дагы бүт убактысын бизге бөлүп, биз эгерде окууга кызыгыбыз кетип калса, бизге эме дем күч берип, күчөтүп, силер алышыңар керек, силерге ишенем деп, бүт эңгегини, бүт нервини бизге коротту деп айта алам да. Артыкчылык аттестатын алуу үчүн ушул жылдын 31 майында сынак болуп өткөн. Ага республика боюнча 2000ден ашуун окуучулар катышкан. Былтыркы жылы кызыл аттестат боюнча Ош облусу 7-чи орунда болсо, быйыл 2-чи орунга чыкты. Бүгүнкү күндө техниканын заманы болуп атат. Ошол техника бирден бир жардам болуп атат. Андан кийин ошол мугалим менен окуучунун бирдиктүү иштөөсүнүн, эри шаркак иштөөсүнүн натыйжасы ошол көрүнүп отурат. Мен мына ушуну жетишкендикти ойлойм. Биринчиден балада дагы өзүнүн билими болуш керек. Мугалим менен экөө жакшы иштеш керек да. Тарыел Баймуратов да алтын тамга сертификаты менен окууну аяктап жатат. Ал буга чейин облустук жана республикалык олимпиадалардан сырткары эл аралык олимпиадаларында жеңүүчүсү болуп келген. Тарыел кечекте азыркы күндүн престиждүү кесиптеринин бири болгон IT адиси болууну максат кылат. Жалпы республикалык олимпиадаларга катышып келем. 11-чи классын ошол райондук турда 1-чи орунда алып, облустук турда 2-чи орунда алып, анан республикалык турда 5-чи орунда алдым. Математика олимпиададан. Анан AMC американский олимпиада бар болчу. Ошол олимпиададан 9-чи классымда жана 11-чи классымда Кыргызстан боюнча 3-чү орунду камсыз кылдым. Жана бир канча эл аралык олимпиадаларга катышып келгем. Эл аралык Шаатков олимпиадасына 1-чи тандоо болуп өткөн. Ошол тандоодон өтүп, ал олимпиадага катыштым. Дагы бир канча иранский, македонский олимпиадаларга катышкам. Ал жактан да бир канча балдарды алып, бир канча ийгиликтерге жетишкем. Алтын тамгага татыган 8 окуучу тең Bilimkana Liseyinin окуучулары. Алардын баары бир класста окуган классташтар. Бул ийгиликтин артында мугалимдердин эмгеги да зор. Ошондон тышкары эле мына 1-чи майдан 10-чу майга чейин Кыргызстан боюнча 10 күндүк эс алуу күнүн жарыялады эле, а биз ошол күнү 10 күндө ошол алтын тамга менен балдар менен иштедик. Ар бир предмет ошол заучубуз, класстештер бизге расписание түзүп берди. Ошол расписание боюнча жатаканага кирип, 3-чү этажда ушул атайын эмебиз бар. Читальный зал болсо ошол залда анан балдарды ушул тестке даярдадык. Nokat Bilimkana Жатак Лицейи 1987 жылы лаборатория катары салынып, 1989 жылы мектеп лицей катары иштеп баштаган. Лицейде математика сабагына өзгөчө көңүл бурулат. Окуучулар лицейге 8-чи класстан атайын сынактын негизинде кабыл алынат. Жалпы республикалык тестирлөөдөн алган балына, негизги балына дагы, кошумча предметтерине дагы 20 балдан кошуп берген. Артыкчылык аттестатын алган үчүн. Эми менимче бир канча 44 миң ушундай 40 миңден ашык окуучу тапшырат. Ошонун ичинен 80 окуучуга артыкчылык берип койсо, менимче билим берүү жана илим министрлигинин деле же биздин өкмөттүн деле эч кандай мындай бир орой айтканда бир жерге эми калмак эмес да. Ал эми президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү облус аймагында артыкчылык аттестатка ээ болгон жана жалпы республикалык тесттирлөөдөн ийгиликке жеткен окуучуларга жана мугалимдерге стимул берүү максатында акчалай сыйлыктарды мугалимдерге жер участогун берүүнү пландашууда.
Алтын сертификатка ээ болгон окуучуларыбыз бар болсо, мына ошолор менен биргеликте буларды Кыргыз Республикасынын ошол Кыргыз Республикасынын президентинин ошол булсундагы ыйгарым укуктуу өкүлү өзүнүн сыйлыктары менен, баалуу сыйлыктары менен сыйлайт. Андан тышкары буларды окуткан мугалимдерге, класс жетекчилерине жана ошол тесттерге даярдаган мугалимдерге былтыркы жылы ошол мугалимдердин кеңешмесинде айтылган боюнча балким үй куруу үчүн чектер берип калышы мүмкүн, жер аянтчалары же болбосо ошол акчалай сыйлыктар бериш мүмкүн. Булардын баардыгы ошол жыйынтыктарды толук чыгарып мына июль айларына карата уже маселе чечилип коюла баштайт. Эске салсак, аталган жатак лицейинде Ноокат районунан сырткары Ош облусунун ар кайсы аймактарынан келген окуучулар да билим алышат. Мектепте жалпы 16 окуу канасы бар окуучулардын жалпы саны 254 болсо, анда бул жылы 58 окуучу 11-чи классты, 79 окуучу 9-чу классты аяктады. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.